34.000 жолдун 18.000-и бул Минтранстын балансында экен. Калган жол бул ички жолдор айыл өкмөттүн балансына деп, муниципалдык жолдор да. Мына президентибиз 2 жыл катарынан регионду өнүктүрүү жылы деп жарыялап атат. А региондогу жолдор, ички жолдор качан оңолот? И кандай жол менен оңолот? Аларды источниги бир эле источник бар. Түрткү берүүчү грант. Мен сунуш катары айтам, сиз мындай ушуну эгер проект ишке ашырсаңыз, биз комитетке дагы суранып кетедим, кошуп кетели. Таш жолдор боюнча көңүл бурсаңыз. Таш жол образец катары, үлгү катары 1 километр Алабука районунда жасалган. 2 эсе арзан. Азырына 5,5 миллион сом болуп атса, ал 2 миллион сом тегерегенде бүтөт. Бул илимий жактан тастыкталган. Санкт-Петербург шаарында атайын ташты анализдеп, кесип коюп, капталынчада коюп, жаткырып да көрүп, канча нагрузкага чыдайт, канча убакытка чыдайт, бардыгын тастыктаган. Бул ички резерв таш. Бүт материал, жумушчу, каражат ички бюджетке да калат, мамлекетке калат. Мына сиз шуну бир менде сүрөттөрүнөн бери бар. Биз айыл өкмөттөрдө 453 айыл өкмөттүн жок дегенде жарымы 50%, 1 километрден кылсын, бул 250 километр жол деген сөз. А Минтранс капитал салым менен 1 жылда көп болсо 150 километр кылат, туурабы? Жок, 243 километр. 200-ге чыгып турса, жакшы. Бул түздөн түз регионду өнүктүрүүгө салым кошот. Антпесек биз аны бүтүрө албайбыз, ачык айтайын. Биз пока стратегиялык жолдорду, эл аралык жолдорду бүтүп күчөңдү, аркасы кайра бузулуп баштайт.